Чалма айыл өкмөтүнө караштуу Буйга айылында Тургунбай Эргешов атындагы маданият үйүнүн ачылуу аземи болуп өттү. Маданият үйүнүн ачылышына Кара Кулжа мамлекеттик администрация башчысы, аким Кулубаев Дамир Садырбекович, Акун Токтосартов атындагы райондук китепкананын жетекчиси Сагынбаева Мырзайым Сагынбаевна, Кара Кулжа райондук маданият бөлүмүнүн башчысы Сулайманова Бакбүбү жана жергиликтүү тургундар катышты. Иш чаранын жүрүшүндө акын Тургунбай Эргешовдун санаалаштары жана мектеп окуучулары, Кара Кулжа маданият үйүнүн кызматкерлери акындын ырларын көркөм окуп, концерттик программа уюштурулду. Жүрө берип сага дагы ыр жазбай атайы, аз калыптыр өмүрүмдүн актайы. Бул турмушка туулганым тууралуу чыгып турат туулган жердин күн айы. Бар болгону отун кабай, суу кабай болгондуктан, аты калган таркабай. Мен буйганын өтө элекмин сыртынан, мен болбосом унутулуп калчудай. Өзү менен өзгөртүшүп картаны, өсө берер жаңы жердин катары. Эң кичине жер басылган энчиңе буйга менен бүтүн турат жер шары. Аластарды калайык, калкым, жалпы эле Буйга элинин кадырман калкы, ошондой эле алыстан ат арытып келген кадырлуу коноктор, акын агабыз Тургунбай Эргешов атындагы Буйга айылдык маданият үйүнүн салтанаттуу ачылыш аземин ачык деп жарыялайбыз. Акын агабыздын бейнесин сүрөттөө менен эле жөнөкөйлүгү, адамгерчилиги менен жогору бааланат. Кезинде агабыз таланты менен тамшандырган, мезгилдин алай дүлөй бороон чапканында жоголгон алтын сыңары шыбызсыз о дүйнөгө билинбей кеткенин билбей калыппыз. Бири бирине айкалышкан, башкаларга окшогон ырлары менен өзгөчөлөнүп турат. Төрт сап ыры менен бул дүйнөсүн ачып жазган агабыз экөөбүз кучакташып, ата журтум, башкага асман жердей бирикпедик, мен күткөн мындан улуу бакыт болбойт, өзүмдө чирип жаткан жиликтерим деп акын Тургунбай Эргешов агабыз жазып калгандар өлбөгөн жанга жаз келет дегендей, бул көктөмгө агабыздын ата журт менен кучакташып жатканына 75 жаш болуптур. Чалма айыл өкмөтүнүн башчысы Оморов Залкар Төрөмбекович. Саламатсыздарбы, урматтуу жыйындын катышуучулары, урматтуу Чалма айыл өкмөтүнүн тургундары. Бүгүн негизи аябай бир кубанычтуу, салтанаттуу кече болуп атат. Бул негизи мындай, мен ушул жака иштегенге келгенден бери биринчи ушундай ачылыш болуп атат да. Бул мен үчүн аябай кубанычтуу. Анан бир аз токтолуп кетейин. Азыр мамлекетибизде чынында аябай жакшы иштер аткарылып атат. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Президенттен тартып, ыйгарым укуктуу өкүл, район жетекчилери тарабынан көптөгөн иштер аткарылып атат. Бул азыр ушул алдыга жылуу процесси аябай жакшы болуп атат десек жаңылышпайбыз да. Биз ошол район жетекчилери менен кеңешип, сүйлөшүп, баардык иш чараны ушул ынтымакты, биримдикти күчөтүү максатында өткөргөн аракет кылабыз да. Мына кече жакында дагы 8-мартты өткөрдүк, айымдарыбыздан барып келишти. Бул дагы негизинен ошол Чалмада, ошо Токпой талаада өткөнү, ошо Чалма айыл өкмөтүнүн тургундары, ошо Беш Кемпир, Буйга, Орто Тала, Токпой Тала. Баардык айымдарыбыз, тургундар, баардыгыбыз ынтымакта бололу деген ниетте ошол жака өткөрдүк. Барып катышып келдиңиздер, рахмат. Жакшы өттү аябай. Мына Бак Бырышбаевна дагы чоң жардам берди, сизге да рахмат. Анан бүгүнкү иш чара боюнча токтолуп өтө турган болсом, бүгүнкү иш чаранын себепкери мына маданият үйү, анан ошол Тургунбай Эргешев агабыз, кыргыздын сыйлыгы. Мени өкүндүргөнү, буга чейин негизи Кыргыз Республикасында ошо республикалык деңгээлдеги иш чаралар болбой атканы негизи чынында өкүндүрдү. Мен ушул жака келип иштеп баштагандан тартып Тургунбай Эргешевди башта да билчүмүн, бирок азыр көбүрөөк изилдеп окуп, мындай өмүр баянын дагы окуп, кандай кыйынчылыктарды басып өткөн, кандай адам болгон, кандай инсан болгон, элге кандай пайдасы тийген, бүт өзүм изилдеп окуп чыктым. Негизи аябагандай бир курч мүнөздүү, жазган ырлары дагы бир аябай курч, мындай элге таасири чоң, келечек муунга дагы бир жакшы жолго тарбиялай турган ырлары, Кыргызстанды даңазалаган, кыргыз элин даңазалаган мыкты ырлары аябай көп экен. Бир эле сөзү, мисалы, «Буйга менен бүтүн турат жер шары» деген, бул өзү аябай чоң философия да. Бул жерде эми айта берсе аябай сөз көп. Мына бүгүн Буйга айылында маданият үйү ачылып атат. Бул баарыңыздардын эле кубанычыңыздар болсо керек. Бул нерсеге салым кошкон адамдардын аябай, мына Дамир Садырбекович өзү баштаган, Бакпур Исбаевна, мындан баштап иштеп кеткен айыл өкмөттөр бул жерде отурат. Мына Чолпонкул эке өзү, айыл кеңештин төрагасы Абдырасул агабыз, бизден ошол аппарат кызматкерлери, баардыгы аябай салымы чоң. Бул дагы түйшүк болду. Эмне дейбиз, ошолордун баардыгына рахмат. Анда эмесе сөздүн кезегин ушул Кара Кулжа райондук администрациясынын башчысы, аким Дамир Садырбековичке берсек. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү салтанат аземинин катышуучулары, урматтуу Буйга айылынын тургундары, урматтуу алыс жактан келишкен ардактуу конокторубуз! Бүгүн Буйга айылында кубанычтуу иш чарага күбө болуп турабыз, анткени Буйга айылдык маданият үйүнүн ачылуу аземинин алдында турабыз. Маданият үйүнүн ремонту 22-жылдын март айында башталып, жыл аягына чейин толук ремонтун өткөрүлүп бүттү. Маданият үйүнө кеткен жалпы акча каражаты 1 709 000 сомду түздү. Бул каражаттын 350 000 сом Чалма айыл өкмөтүнүн бюджетинен бөлүнүп, 1 000 359 сомду дем берүүчү гранттын эсебинен каржыланды. Анын ичиндеги ички эмеректер, шкаф, стол, стул, ток менен жылытуучу мештер алынып коюлду. Мындан тышкары атактуу акын, жазуучубуз маркум Тургунбай Эргешевдин балдарынын демөөрчүлүгү менен 50 отургуч алынып берилди. Буйга айыл маданият кызматкерлери эл менен маданий массалык иш чараларды уюштуруп өткөрүүдө бир топ тоскоолдуктар болуп, ар кандай шарттарга уюштуруп өткөрүп келишкен. Буюрса, мындан ары Буйга айылдын тургундары маданий массалык жактан тейлөөдө жана ар кандай маданият иш чаралардын уюштуруп өткөрүүдө жакшы шарттар түзүлүп калды деген ойдомун. Жалпы Буйга айылынын тургундарына жаңы ачылган маданият үйүңүздөр куттуу болсун, ак жолтой болсун. Ал эми Буйга айылдык маданият кызматкерлерине иштеринен көп көп ийгиликтерди каалайм. Ошондой эле биздин асылзат айымдарды чын жүрөктөн ушу 8-март майрамыңыздар менен куттуктайм. Баарыңыздар ден соолукта болуңуздар, чоңойтуп аткан балдардын, кыздардын урмат сыйын көрүңүздөр. Дайыма элибизде, жерибизде тынччылык, токчулук болсун. Анда эмесе кийинки сөздү ушул райондук маданият башкармалыгынын башчысы Бакпыр Исбаевна берсек. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү салтанаттуу аземдин катышуучулары, ардактуу коноктор! Өзү менен өзгөртүшүп картаны, өсө берет жаңы жердин катары. Эң кичине жер басылган энчине, буйга менен бүтүн турат жер шары деп Тургунбай агабыз айткандай, Буйга айылынын тургундары бүгүнкү кубанычтуу күнүңүздөр менен. Мына бүгүн Буйга айылынын маданият үйү ачылыш аземи болуп атат. Жогоруда айтылып кеткендей, бир топ тоскоолдуктар болуп, ар кандай шартта иш чараларды уюштуруп келди биздин маданият кызматкерлери. Мындан ары маданият кызматкерлери кыргыз элинин улуттук маданий мурастарын жайылтууга, айыл жериндеги эл чыгармачылыгын өнүктүрүүгө, Айыл аймагындагы маданий жактан тейлөөдө жана ар кандай иш чараларды уюштуруп берет деген чоң ойдобуз. Эми иш чараларды өткөрүүдө жакшы шарттар түзүлүп отурат. Ушул жакшы шарттарды түзүүдө Чалма айыл өкмөтүнүн жамаатына, айылдык кеңештин депутаттарына, Буйга элине жана Тургунбай Эргешовдун үй бүлөсүнө рахмат айткым келет. Ачылбаган аалам сырын камтыган акыйкатчыл сөз жаралат акындан, жаттап алып тоо жаны таңшыган, жер семирткен ыр жаралат акындан дегендей, адатта кеткендей, колунда алган окурман өзү чындыгында сүйгөн таланттуу акындын ырларын гана эмес, анын жеке өмүрүн дагы билгиси келет. Таланттуулардын тагдыры башынан эле оор. Өзүбүз мээримге мукак, байлыкка эңкөө калкпыз. Айтор убагында басыгын, асылын сезбей ай айланган көлүктөрүбүздү ташыркатып, акыры артынан аттың деп калчу адатыбыз бар. Ошондой тагдырга тушуккандардын бири Тургунбай Эргешов агабыз. Тургунбай Эргешов агабыздын бүгүнкү күндө Буйга айылдык маданият үйүнө аты берилип отурат. Буйга айылынын тургундары жана маданият кызматкерлери, маданий мекемеңиздер куттуу болсун. Сиздер ушу элге кызмат кылып берет деген үмүттөбүз. Буйга айылдык маданият үйүнүн кызматкерлеринин директору мына Абдырай уулу Даниярдын эмгегин белгилеп өткүм келет. Проектилерди жазып, аркасына чуркап, ушунун көп колдоо көргөздү деген ыраазычылык билдиремин Даниярга. Ишине ийгиликтерди каалайм. Маданият кызматкерлери ар дайым сиздерди эл менен биргеликте иштейт деген үмүттөбүз. Бул депутаттар ушул жака салым өтө чоң. Себеби ушул Буйгада дагы маданият үйү курулуп калсын, бөлөйлү деп мына талашып тартышып бөлүп берген ушул депутаттарыбыз болот өздүк салымда. Саламатсыздарбы, урматтуу айылдын тургундары, урматтуу жер шарынын бүтүнүн кармап турган биздин айтылуу Буйганын эли. Мына биздин ушул бүгүн Буйга айылында өтө чоң майрам болуп турат. Себеби улуу агабыздын 75 жылдыгына карата ушул жакшынакай белек кылып отурабыз. Мына ушул айылдык маданият үйүн ошол кишинин атына ыйгарып атабыз. Демек, бул деген жакшы нерсе. Ылайым ушул маданият үйү жакшылыктарга болсун, дайыма жакшылык кызмат кылсын, эл журтта дайыма токчулук, аманчылык болсун. Ушу бүгүнкү мына алып аткан зданияңар куттуу болсун. Дайыма ушул жерде чоң чоң концерттер болсун, чоң чоң ийгиликтер болсун. Биз, мамлекетибиз, район, айыл өкмөттөр ушуну угуп, сүйүнүп жүрөлү. Аман болуңуздар. Анан азыркы эми аким айткан жакшы нерсенин баары ишке ашып берсин. Эң негизгиси элибиз бүтүн болуп, мамлекет эсен болсун, тынч аман болуңуздар. Майрамыңыздар менен дагы бир жолу. Анда ушул айылдын аксакалы Асылбек агабызга сөз берип койсок. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары. Тургунбай Эргешовдун айылы, Тургунбай Эргешовдун туулган жери ушул Буйга. Мен ушул Буйгада Тургунбай Эргешов менен бирге чоңоюп, бирге өсүп, бирге окуган адаммын. Тургунбай Эргешов жаш кезинен эле аябай ынтызар, абдан өзүн жакшы алып жүргөн, анан абдан билимге умтулган адам эле. Чынын айтканда, мунун эмгеги өтө жогору болот болчу. Эгерде көз өтүп кетип, мындай болуп кайтыш болуп кетпегенде, улам чоң акын чыгат эле. Абдан поэзияга берилген киши эле, аябай жакшы аракеттенчү адам эле. Эми ушул Тургунбай Эргешовдун 75 жылдыгына арнап бүгүн жакшы ушундай помещенияны куруп, жакшы ырастап коюпсуңар, буга чоң рахмат. Ушул маданият үйүңөр куттуу болсун, туугандар. Элим, менин туугандарым, ушул жерден жакшы маданият кызматкерлери чыксын, жакшы адамдар, балдар тарбияланып, жакшы өсүп, жакшы иштерге ийгиликтүү болуп, жакшы кесиптин ээлери болсун. Эми баардыгыңарды ушул маданият үйүнүн ачылышы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Силерге чың ден соолук, узун өмүр, бакыт таалай болсун дайыма. Эми Тургунбай Эргешевдин 75 жылдыгына арнап мен бир эки неме айтып берейин. Кечиресиңер, айыл өкмөт башчысынан мен кечирим сурайм, себеби өзүбүздүн элибизге келдим. Ошон үчүн сал убакытты, 10 мүнөттө убакыт берсеңиздер, мага ушу жакшы болот эле. Эми мен мынабу немени окуп берейин, Тургунбайдын 75 жылдыгына арналган ырды. Сени эстесем, кээде калам буйдалып, эл катары иштебедим кыйналып. Окуганда ырларыңды китептен, ойго түшөт экендигин буйгалып. Басма сөздө сенин угулуп, ерте чыктың токту жарып жулунуп. Окуганда басың менен ырларды, эмнегедир буюн калчу кубулуп. Ерте кеттиң, жашоо сага аз беле, же бирөөлөр жалгыз сага кас беле? Өкүттө кеттиң, айла жок, соолуган гүлдөй жаз беле. Китепканага мен өзүмдүн китептеримди ала келдим эле. Ушул китепти клубдун башчысына тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Китепкана башчысына бербейсизби? Чалма айыл өкмөтүнүн Буйга айылындагы Тургунбай Эргешев атындагы маданият үйүнүн ачылышына каржылык, материалдык колдоо көрсөтүп, Тургунбай Эргешевдин 75 жылдыгына арналып өткөрүлгөн иш чарада жакындан көмөктөшкөндүгү үчүн Эргешев Машайык Чалма айыл өкмөтүнүн Ардак грамотасы менен сыйланат. Ошондой эле Ардак грамота Чалма айыл өкмөтүнүн Буйга айылындагы Тургунбай Эргешев атындагы маданият үйүнүн ачылышына зор салым кошкондугу жана долбоорлорду ишке ашырууда мыкты эмгектенгендиги үчүн Чалма айыл өкмөтүнүн финансы экономика бөлүмүнүн башчысы Козиев Алмамбет мырза сыйланат. Ошондой эле Ардак грамота Чалма айыл өкмөтүнүн Буйга айылындагы Тургунбай Эргешев атындагы маданият үйүнүн ачылышына зор салым кошкондугу жана Тургунбай Эргешевдин 75 жылдыгына арналып өткөрүлгөн иш чараны мыкты уюштургандыгы үчүн Тургунбай Эргешев атындагы маданият үйүнүн директору Абдыраев уулу Данияр сыйланат. Ошондой эле Ардак грамота Чалма айыл өкмөтүнүн Буйга айылындагы Тургунбай Эргешев атындагы маданият үйүнүн ачылышына каржылык, материалдык колдоо көрсөтүп, Тургунбай Эргешевдин 75 жылдыгына арналып өткөрүлгөн иш чарада жакындан көмөктөшкөндүгү үчүн Эргешева Кызкалдак айым сыйланат. Ыраазычылык баракчасы Чалма айыл өкмөтүнүн Буйга айылындагы Тургунбай Эргешев атындагы маданият үйүнүн ачылышына жана Тургунбай Эргешевдин 75 жылдыгына арналып өткөрүлгөн иш чарага активдүү катышкандыгы жана жакындан көмөктөшкөндүгү үчүн Акматов мектеп жамааты сыйланат. Ошондой эле ыраазычылык баракчасы Тургунбай Эргешевдин 75 жылдыгына арналган өткөрүлгөн иш чарага активдүү катышкандыгы үчүн Абединов мектеп жамааты сыйланат. Ошондой эле ыраазычылык баракчасы менен Чалма айыл өкмөтүнүн Буйга айылындагы Тургунбай Эргешев атындагы маданият үйүнүн ачылышына жана Тургунбай Эргешевдин 75 жылдыгына арналып өткөрүлгөн иш чарага активдүү катышкандыгы жана жакындан жардам көрсөткөндүгү үчүн Арыкбай Осмонов мектебине ыраазычылык билдирилет. Ыраазычылык баракчасы Чалма айыл өкмөтүнүн Буйга айылындагы Тургунбай Эргешев атындагы маданият үйүнүн ачылышына жана Тургунбай Эргешевдин 75 жылдыгына арналып өткөрүлгөн иш чараны уюштурууда жакындан көмөктөшкөндүгү үчүн Кара Кулжа райондук маданият бөлүмүнүн башчысы Сулайманова Бакбүбү Ырысбаевна сыйланат. Ошондой эле ыраазычылык баракчасы Чалма айыл өкмөтүнүн Буйга айылындагы Тургунбай Эргешев атындагы Буйга айылдык маданият үйүнүн ачылышына жана Тургунбай Эргешевдин 75 жылдыгына арналып өткөрүлгөн иш чарада жакындан жардам көрсөткөндүгү үчүн Ормонов Арстанбек мырза сыйланат. Куттуктоо сөз Шамшиев Шеркул. Агай бар экен, келиңиз, куттуктоо сөз кезеги сизде. Мурун бир аксакал келди эле, Токон ака деген. Ушу биринчи класстан ушул жерде окуган киши мына жерге батпай калдыбы, чармадан атайы келди. Бир эле класста ушуга да сөз берип койгула, урматтуу да. Эми эмне дейбиз, мына ушунчалык жакшы чоң иш чара болуп атат. Түкемдин, себеби түке дегенди кечирип коесуздар, карысы дагы, тирүү кезинде жашы дагы, баласы дагы, баары Тургунбай деп эле түке дейт эле. Ал элдик акын болчу. Эч кандай мамлекеттен сыйлык наам албаса дагы, ал элдик акын эле. Каерде түке окуганда эл батпай кетчү. Эми акындык тагдыр экен. Бир нерсени айткым келет. Ушул жеңи жок акын, улуу жеңи жок. Санаттарында мынтип айткан экен. Мен ошондо 65 жылдыгында республикалык масштабта чоң маарак өткөн мына жерде Асылбек катышкансыз. Ошондо дагы ушул сөз менен баштадым эле. Акындардан сөз калат, акылмандан эс калат. Түкемен сөз калган экен, мына сөзүн барктап келип отурабыз. Урматтуу жамаат. Эми түке 35 кылан жыл өмүр сүрдү. Тагдыр экен, акындык тагдыр. Бирок кандай турмушта мына жерде көрүп билгендер отурат. Түке мындай эле, түке андай эле деген сөз көп айтылышы мүмкүн, бирок түкенин бизге калтырган улуу белеги анын сөзү болуп эсептелет. Ал сөз деген түбөлүк өлбөй турган нерсе. Ошону барктай жүрөлү, туугандар. Кийинки сөз Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, Кара-Кулжа райондук китепкананын директору Мырзайым Сагынбаевна эжеге беребиз. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу бүгүнкү салтанаттуу иш чаранын катышуучулары! Баягы акын деген өзгөчө талант менен жаралаган инсан. Чындыгында биз китептери жарыкка чыкпай Тургунбай Эргешов агабызды билбей эле келгенбиз да. Анан ушу 93-жылы кичинекей «Өлбөгөн жанга жаз келет» деген кичинекей китеби чыккан. Эсиңиздердеби? Анан ошону биз Кубаныч Абдыразаков менен бирге ошо китептин бет ачаарын өткөргөнбүз. Ошондо биз кызгалдак, эсиңде э? Сен ошондо келип, бияктан туугандары барып, кызгалдак ошол жерде туугандары менен жолугушканда өтө аябай толкунданган сонун кече болгон. Ошондон кийин биз агабыздын ырларына өтө маани берип келатабыз. Себеби мен канча жылдан бери ушул тармакта иштеген үчүн биз бул Эргешев агабыздын китептерин баардык китепканаларда поэзия кечелерин, китептин бет ачарларын өткөрүп келебиз. Анан андан дагы жакшы нерсе, эми Бакыт Абдыразаков дагы раматылык болуп кетти. Ошол баланын күчү менен, бул жердеги агайдын күчү менен ошо китептери чыга баштады. Анан ал кишинин эстелиги биздин китепкананын алдында турганы дагы биз үчүн өтө сыймыктуу. Ылайым эле ушул китепканадан жакшы жакшы инсандар өсүп чыксын. Кел эми, калыс, мынау китепканаңа салып ал. Рахмат баарыңыздарга. Алишев Чолпонкул ага ушул жерде кичине болсо дагы, көп болсо дагы салымы бардыр. Эми мен укканыма караганда бир аз жакшы сөздөрүн арнап өтсө. Келиңиз, агай. Ассалому алейкум. Жалпы бүгүнкү майрамдын катышуучулары, райондук жетекчилер, жалпы Ачык Алма айыл өкмөтү тургундары. Мына бүгүн насип кылып ушу Тургунбай акенин 75 жылына мындай чогулуп отурабыз. Буга чейинки Тургунбай акенин көп эле жактарын айтып отурду. Бирок мен мына төрт өңөр, беш өңөргө айтарым, эки жеңе турат. Машаяк, Кызгалдак, Уран, атаңардын даңкын эмнегедир мен Асылбек аканын айткан сөзүнө ичим чыкпай калды. Себебин айтып берейин. Эгер өлбөгөндө жакшы акын болот эле. Өлүп калса да азыр эми айтты Мырзайым айтмакчы, одан да күчтүү акын деп эсептейм. Илайым эле ушул залда туруп, ушул жерден чоң сахналардан Тургунбай аканын сөзүнө жазылган ырлар ырдала берсин. Мен баардыгыңарга ден соолук каалайм. Ыкмашылык. Анда кийинки сөздү ушул Тургунбай Эргешов агабыздын мындайча айтканда байбичелерине сөз кезегин берип койсок. Биринчи эжекебиз, аялы Акматалиева Ибадат эже. Чогуу эле чыгасыздар. Экинчи байбичеси Чокмоева Сурмакан эже, келиңиздер, сөз кезеги мына сиздерде. Саламатсыздарбы, ушул кеченин катышуучулары! Мен азыркы мына укам айтып кеткендей, Асылбек менен экөөбүз жашташпыз, бирок эле деген сөзүң мага да жаккан жок. Ал убагында керек болсо, алыкулдун өзү болгон. Сен аны баалабай, эле болот эле дейсиң. Болот эле деген ал жок нерсе. Болот, болгон деш керек эле да. Болгон деп айтайын. Болгон деш керек эле. Ал эле, эле деген сөздү калтырыш керек эле. Анан мага ким айтып атса, мынакей, эме, Тургунбайдын учу эми кем эмес, эки уул, бир кызы бар, бала чакасы бар, неберелери бар, баары жакшы. Эми эмне деп айтам, ушул уюштурган кызыма, балама рахмат. Саламатсыздарбы, улуу туугандар! Баардыгыңарга ден соолук, баардыгыңарга бакыт каалайм. Бүгүнкү майрамыңар кут болсун! Бүгүн мынабу Тургунбайдын атынан кулуп ачылып атыптыр. Ушул кулуп түбөлүккө сиздерге кут болсун. Балдарыңыздар залкарлар, ырчылар, аябай жакшы инсандар чыксын. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Бүгүнкү келген активдерге, мына райондон келген жетекчилерге, баардыгыңыздарга чоң ыраазычылык, баардыгыңарга чоң рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу меймандар! Мен мына ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, бир нерсе айткым келди да. Бүгүн Раматылык папашабыздын туулган күнү, анан эртең бүрсүгүнү мамашабыздын туулган күнү болуп турат да. Анан ошондон пайдаланып, Тургунбай Эргешевдин «Өмүр эле о урматтуу ибадат, жашай алсың досторума күйүмдүү, жашай алсың таза туткан үйүмдүү. Бул дүйнөдө сенден сулуу, сенден ыйык эч ким жок, сенин айкөлүмө шек саноого акым жок» деп айтып кеткенде, ушул мамашабызды дагы туулган күнү менен куттуктап, силердин курсат сурайм. Тургунбай Эргешев агабыздын жакын досу келип калыптыр, Алимкулов агабыз келиптир. Келиңиз, Токторбай ага, келиңиздер. Ассалому алейкум, урматтуу Буйга элинин туугандары! Мен ушу көп деле сүйлөбөйм. Тургунбай Эргешев менен бир төшөктө, бир тайдын үстүндө чоңойдум десем да жаңылышпасам керек. Түкемин ушундай сонун пейилдери бар эле. Мен бала чагын айтайын, буягын жакшы билесиздер. Өзү ушундай эпчил, тайманбаган, бирөөнүн артынан астынан сүйлөгөндө сөздү учкул жана жакшы сүйлөгөн инсан. Түкем экөөбүз мына азыр түкем 75 жашта, мен 75 жаштамын. Түшкелей айтабыз. Түкем эгер тирүү болгондо, будан да көп ийгилик, будан да көп чыгармачылык ушу кыргыз журтуна, кыргыз элине көп нерсе тартууламак. Аттең ай, тагдыр экен, ушул экен, эртерээк кетип калды. Урматтуу буйгалык туугандарым, бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Майрамыңыздар куттуу болсун! Келгиндер күздө келет, жазда келет, буйг ичин шаңга бөлөп, маанай берет. Акынды издегенсип эл ичинен, күкөгү Тургунбайдын боздоп келет. Жер шары буйга менен бүтүн турса, элет эл эскеришип маек курса, бир саамга тоо койнунда жымжырт болсо, акындын элестери жүрөт кырда. Жүрө берип ыр жазбакмын атайын, аз калыптыр өмүрүмдүн актайын. Бул турмушта туулганым. Мен болбосом унутулуп калчудай. Боёнгондун бети дали турулар, ага болбой жасанууга кызыгар. Кереметтүү болгон менен сыр айтпай, бул буйгадан бир убакта, бул буйгадан бир убакта кени чыгар. Өзү менен өзгөртүп картаны, өсө берет жаңы жердин катары. Эң кичине жер басылган эл ичине, буйга менен бүтүн турат, буйга менен бүтүн турат жер шары. Эң кичине жер басылган эл ичине, буйга менен бүтүн турат, буйга менен бүтүн турат жер шары. Буйга менен бүтүн турат, буйга менен бүтүн турат жер шары. Анда эмесе кайрадан эле сиздердин назарыңыздарда Бүсайра эжебиздин, ушул акын агабыздын калемине таандык «Көк учкөндөр» аттуу ырын аткарып берет. Көк учкөндөр сабала учуп барат, асманына титиреген акчорунай, толкундагы жүрөктү тосуп алат, көзүмө учурдай, толкундагы жүрөктү тосуп алат, көзүмө көрүшүндай. Көк аскарга келип консо, көрүнүшү толордун көкүндөй, атыр жерге кутулуу берки болот, канаттары баганын көкүндөй, атыр жерге кутулуу берки болот, канаттары баганын көкүндөй. Учасыңар оттолуп күнү көздөй, сүйүп сыйпал дейдер сүйүп көрдөй, мен силерди сүйөмүн алтын күздөй, көчкөндөр консоңор жүрөгүмө, мен силерди күтөйүн алтын күздөй, көчкөндөр консоңор жүрөгүмө, көчкөндөр консоңор жүрөгүмө. О, амансыңбы, карааныңдан кагылайын калдайган элим, киндик кан тамган, касиеттүү берекелүү буйга жерим. Мен силерди сагынып, койнума кусалыгым батпай, жүгөнүн үзгөн тулпардай, төрт туягын тыбырап, танабын үзгөн шуңкардай, жаа бербей зыркырап, тоолорун сагынган улардай безилдеп, бир көрсөм деп эки көзүм төрт болуп, жүрөгүм элеп жирип, жаа бербей ашыгып келдим. Тургунбай Эргешов, буйга менен бүтүн турат жер шары. Жүрө берип, сагар жазбай атайы, ааскалыктыр өмүрүмдүн актайы, бул турмушка туулганым тууралуу, чыгып тура туулган жердин күн айы. Бар болгону отунга бай, сууга бай, ошондуктан аты калган Таркабай. Мен буйганын өтө элекмин сыртынан, мен болбосом унутулуп калчудай. Төөлөрү жок, жүрөт калган төрт түлүк, Пахта болбойт, өсөт калган өсүмдүк. Жок дегенде болот биздин арчалар дүйнөлүк көпүрөгө бир түркүк. Боёнгондон бети деле туурулат, ага болбой жасанууга кызыгат. Касиеттүү болгону менен сыр айтпайт, бул буйгадан бир убакта кен чыгат. Өзү менен өзгөртүшүп картаны, өсө берер жаңы жердин катары. Эң кичине жер басылган энчине, буйга менен бүтүн турат жер шары. Карайм күндү, көздөрүмө жаш толуп калат эми канчарларым жазылбай. Менин кайгым тогузунчу вал болуп жүрөгүмдө сапырылат басылбай. Кетем десе куштай учуп денемден, көрүнбөгөн жанды кантип токтотом? Улутунуп ыр жазамын дале мен, өзүмдү өзүм өлбөстөргө окшотом. Тартымдан да ыр түйшүгү башка жүк, башка менин жооңдөнөт карызым. Мүмкүн эмес кайгырышым ага түк, менин гана аткаруучу парызым. Учуктан ооруп жатам айлап жылдап, үшүтүп жүрөгүмдү ажал кыштап. Өкүнөм өмүр кыска болгонуна, обдулган өлбөстүктүн ырын ырдап. Ыйласам ысык жашты тамчылатып, ырдасам дарактарды кыймылдатып. Жылдыздар арасынан жылбай жанат, өздөрүн макшутуп жалдыратып. Же кечби жылдыз болуп жанышыма, жетемби жолдон кайткан алысыма. Өзүмдөн ашкан күчүштү издебедим, өмүрдү жыгып алып тургузуума. Ал туура дарыкерден керек жардам, үлүңдөп бара жатып кайра жангам. Өзүмө кайрылбас учур келсе, жакшы кал жашоо берген жарыга алам. Жакшы кал жашоо берген жарыга алам. Жашагым келген эмес сенде жалган. Ыр менен ыйлап күлсө күлдүм, айырмам ошол эле башкалардан. Мен бурчактап көз жаш болуп жашадым, айрыкча эле алсыздарды аяган. Анан дагы жалгыз учкан куш болдум, качан болсун бирин жоктоп сайраган. Анан дагы кайгууга киргенсип, эки көзүм эки башка канаган. Окшоп кетип менин кызыл сүйүүмө, узун талдан түшүп кеткен балапан. Кечиргиле, өзүм билем болдум бейик, укпай коюп кээ бирөөнүн кеңешин. Безек качып тирүү жүргөн жалгандан, ээрчип кетип өлгөндөрдүн элесин. О жолдоштор, жолдо жүрүп ыр жаздым, түшүнбөстөр мени деп иштебесин. Мен жөнүндө эки эриндер эбиреп, кереги жок жүрөгүмдү үшүтүп. Эң обол мен силерге түшүнөм, андан кийин мен өзүмдү түшүнтүп. Мен өкүнбөйм, өтүмдүүрөөк жашадым, белгиленип бул дүйнөнүн бардыгын. Учур менен жаткан кез утушуп, ручканын учундагы тагдырым. Тургунбай Эргешов улутчулугумун. Менин элим бааларыдай уюкчул, атоолорум жамгырга бай булутчул. Кечиргиле кол көтөрө албаймын, мен апамдан төрөлгөнмүн улутчул. Жугузгансып жүрөктөргө издерин, бийик баалап бийликтеги кездерин. Ыркыраган карышкырдай көрүнүп, кээлер мага кычыратат тиштерин. Бир кереке жарабадым куутандай, өз улуттук формабыз жок бул кандай. Келе жазсам үркүтөсүң жар жака, кыя жолдо таскактаган боодандай. Мүмкүн музыкадай угулар, бирок чоңдор жакпайт элге мунуңар. Ата журттун ар намысын сактайбы, салсыз өсүп капалаган улуңар. Пайда чыкпас мушту жамсап сөгүүдөн, же болбосо жашып жашты төгүүдөн. Айткылачы артык нерсе бар бекен, элиң үчүн тоо жазданып өлүүдөн. Ажал дагы күтөсүңбү аз жылга, жолугушум керек эле жакшырга. Тааныштырыш керек эле өзүмдү 20нын артындагы кылымга. Ансыз деле кыйдырасың чырпыкты, кушка чачып жайнап жүргөн чымчыкты. Койтур билбес бир кокуй күн экенсиң, жашообузга жамгырланткан кырсыкты. Сен келбейсиң белги берип унчугуп, биз калабыз калган деле чуу чыгып. Канча жөжө жумурткадан чыга албай, балдар калат курсактарда тунчугуп. Дүйнө турсун түгөл болуп көгөрүп, жер асманга өмүр батпай көбөйүп. Башкалардын бактысы үчүн макул деп, ажал өзүң көрбөйсүңбү бир өлүп. Тургунбай, эмне кылып жатасың? Дагы эле пайдасыз, керексиз арактарың менен алектенип жатасыңбы? Мунун сага эмне пайдасы бар? Мен сени эч эле түшүнө албадым. Сен билесиң, сен менден, мен сенден эч качан ажырабайм. Кудайдын буйругунан кучуп кайда бармаксың? Андан көрө жүр, сен мени менен кет. Булар менен алектенип, сага эмне пайда? Койчу, бай болур. Жайыма койчу мени. Менин жумушум көп. Сенсиз да кыйналып турам. Тагдырым кайчылашып, тагдырым талкаланып, алапайым таппай жүрөм. Тагдыр дейби? О, бул кайсы жигит? Менин атымды атаган. Кел бери. Мен сени издеген эмес элем, өзүң мени чакырдың. Ырас, өзүң тааныган соң, мындан ары экөөбүз бирге болобуз. Ха-ха-ха. Кайда качпаган антип. Бул сенин тандооң да, жигит. Ха-ха-ха. Бул эмнеси экен? Булар окшойт. Чиркин сүйүү дейби? Кызгалдагым ибадатка чиркин сүйүү не? Кызгалдагым ибадатка. Койгулачы эми. Экөөлөп баштадыңарбы? Ал сизди араң турам. Ай, акырын, тийбегиле. Бул жакшы адам. Эч кимге зыяны жок. Муну эл издеп келсе, эмне деп жооп бересиңер? Кое бергиле, кое бергиле деп жатам. Охо, бул баатыр кайдан чыга калды? Келгиле, мунусун кошо кармайлы. Жо, мени кармаган менен алып кете албайсыңар. Кое бергиле. Мени эл сүйөт, эл жүрөгүнүн түпкүрүнөн орун алган талантмын мен. Кое бергиле, кое бергиле деп. Кач, кача кой. Элин менен бирге болбосоң да, сен эл менен кал. Талантбай, кач, кач, кутула көр садагасы. Кагылайын элим, талант силерге аманат. Өз балаңардай асырап алгыла. Кош элим, кош талант. Кош Тургунбай, жер үстүндө кыргыз жашап турганда сенин атың өчпөй, сен түбөлүк жашайсың. Сенин бир да эмгегиң жерде калбай, ырларың эл оозуна түшпөй ырдалат. Көрөсүң чырагым. Кош түке, Тургунбай, Тургунбай. Анысын жөн койгула, албыз жетер эмес. Келгиле, көп узабай Тургунбайды кармайлы. Кармагыла, буттан ал. Ха-ха-ха-ха. Мени деген ажал деп коет. Мен сенин коротолгон коюңа да карабайм. Жайыттолгон малыңа да карабайм. Ай чырайлуу жарыңа да карабайм. Ай мочоктой балаңа да карабайм. Алдан тайып турган энеңе да, атаңа да карабайм. Керек болсо, ушул турган калдайган калың элиң сага тосмо боло албайт. Мен ошол үчүн ажалмын. Мен улукмун. Кармагыла, Тургунбайды кармагыла. Кое бергиле, кое бергиле деп жатам. Кое бергиле. Кош элим, кайыр кош. Таштагыла Тургунбайды, кое бергиле. Ажал, ажал, мен сени жек көрөм. Таштагыла Тургунбайды, таштагыла Тургунбай, Тургунбай. Эми биздин көлгө акуу конбой, сунушуп жемиш жесек таттуу болбой, адамдан ажыр оңой эмес, буркурап жүрөктө борон боздой. Бол эми суулар акпайт биздин сайда. Сусаймын көрүп калсам сени кайра. Дагы эле мени сүйүм умтулууда. Кем калбай жайлоодо кулунтайда. Түшкөндө жүрөгүмө аппак жарык, сагынам жүрөгүмдү ачып салып. Калды го турмушубуз сүйүшсөк да, сулуунун күзгүсүндөй талкаланып. Болду эми суулар акпайт биздин сайда. Жайлоодо кулун-тайдан кем калбай, жайлоодо кулун-тайдан. Талант Тургунбай, Кара Кулжа кулуну, Тургунбай, жердеш акын, Тургунбай, патриот акын, Тургунбай, өчпөс жылдыз, Тургунбай, түбөлүктүү акын, Тургунбай, түбөлүк биз менен. Элибиз мындай көз карашы терең, ой өрүсү кенен, түбөлүктүү ырларды жараткан таланттуун эч качан унутпайт. Тургунбай элдин жүрөгүндө түбөлүк жашайт. Саламатсыздарбы? Жумабай Абидинов атындагы орто мектебинин 5-классынын окуучусу Маматисаева Айбике. Мен Тургунбай Эргашевго ыр жазып эле анда айтып берейин. Айтуу Кара Кулжа калаасында, Буйганын бийик тоонун калаасында Алпакын жашаган дейт бир кездерде. Өмүр өрнөк болуп жалпысына ыр арнап, сүйүү арнап, калем менен калкыңа ак ниеттен кызмат кылган Айтматов Данияры казак болсо, кыргыздын Данияры болуп келген. Кырчындай 35 жаш курагында, кызматы өмүрү менен убагында тагдырын кайталады Алыкулдун, чыга албай түшүп ору тузагына. Айла жок, айла жок, эрте курап калемиңиз, алмашып чын дүйнөгө ата дегиңиз. Айтылбай ырлар калды дагы канча, арман ай үнсүз кетип керегиңиз. Эмесе кечебиздин аягына келип жетти. Сак саламатта болуңуздар, дайыма ден соолукта болуңуздар. Эли журтубуз аман болсун. Ыр майрамдар ушул маданият үйүндө дайыма жаңырып турсун. Аман болуңуздар.